когда был план. Советтер Союзун бомбалоо боюнча картан тизмесинде биз биринчи катарда болчубуз. Эгер бул жакка бомба ташталса, көргүлүктү көрмөкпүз. Казакстандык Степногорск ГСПти өтө оор бактериологиялык курал чыгарылып турган жылдары СССРдин эң жашыруун шаарларынын бири болчу. По официальной версии завод микробиологической. Расмий маалымат боюнча микробиологиялык заводто пестицид менен жер семирткичтер чыгарылчу. Ичинде биологиялык согуштун комплекси катылып турган. Оно было тоже практически градообразующее. Бул жердеги курулуштун масштабын карап көргүлө. Согуш жок эле баарын талкалап бүтүрүштү. Войны не надо так все расхерачили. 90-жылдары Казакстан менен АКШнын ортосундагы макулдашууга ылайык Америка өтө кооптуу ишкананын тарыхын жапкан. Анда жер алдында 100 метрге чейин тереңдикте жашырылган лабораторияларга өзгөчө көңүл бурулуп, кубаттуу иштер аткарылган. Ишкананын калдыктары бүгүн да стратегиялык статуска ээ болуп, кайтарылып келет. Союз урагандан кийин көптөгөн жашыруун өнөр жай шаарлары кооптуу калдыктарга толгон, жарым-жартылай талкаланган аймактарга айланып калган. Ал эми 70 миңдей калкы бар чакан Степногорск Москванын камсыздоосунан кол үзгөндөн кийин да жашоо сакталып калган саналуу шаарчалардын бири. Если бы не заводы, не... Эгер заводтор өнөр жай болбогондо биздин шаардын тагдыры кандай болор эле белгисиз. Аймакта Казакстандын ири алтын жана уран кендери бар. Убагында Степногорскиде жапырт мыйзамсыз алтын өндүрүү күч алган эле. Много камней брали, в рюкзаке вытаскивали. Таштарды кол кабына салып эле чыгарып кетишчү. Кийин андан алтын бөлүп чыгып, чоң акча тапкандар болду. 90-чу жылдары алар Астанага көчүп кетип, бутуна турушту. 90-й год только начиналось, и там развернулись сейчас, наверное, коммерсанты. Степногорскиде соода борборлор, асман тиреген курулуштар жок. Шаарга мурдагыдай эле поезд, автобус, учактар да каттабайт. Убагында аймак жашыруун болуп, бул шарттар жергиликтүүлөрдүн аң сезимине сиңип, алар бүгүн да башка турмушту эңсебегендей. В магазине вообще там порнография. Дүкөндөрдө баары жасалма. Ал эми мына бул табигый сүт, каймак. Менин досторум сүт заводдо иштечү. Ал жердин да сүтү сонун эле. Бирок заводду талкалап жок кылышты. Маша апа атка конгон сүт сатуучу көп жылдардан бери бул короого жумасына бир жолу келип соода кылат. Монголияда төрөлүп өскөн этникалык казак аял Оралман программасы аркылуу Степногорскиден алыс эмес айылга көчүрүлгөн. 90-жу жылдары эмиграциядан улам кескин кыскарып кеткен калктын саны кайрылмандардын эсебинен калыбына келтирилгени айтылып жүрөт. Город по-настоящему современен. Бул шаар заманбап жана көрктүү. Жаштар Степногорсктун негизги тургундары. 10 миң деген улан кыздар курулушта, өнөр жай ишканаларында эмгектенип, шаарга өзгөчө атмосфера тартуулап турат. Печённости своим делом. Владимир шаарга 10 жашында ата-энеси менен көчүп келген. Ал жылдары гүлдөгөн Степногорскиде бүгүн бир да жаңы имарат жок. Шаарчадагы саналуу жеке ишкерлердин чакан дүкөндөрү, чач тарачтары, ашканалары болбогондо, анын келбети совет доорунан бери өзгөргөн деле эмес. Бул жер таштандыга толуп, анча-мынча адамдар дааратканада да кылып алышкан экен. Мен дуал орнотуп, эшик коюп, пол салып, айтор колуман келишинче оңдоп чыктым. Жеке ишкерлик менен алектенген жергиликтүүлөрдүн басымдуу бөлүгүндө эле Владимир да насыя алып, чакан иш баштаганы турат. Жакын арада оңдоп түзөө боюнча цехи ачылат. Шаарда жумуш орундары тартыш болгондуктан тургундар өз арабасын өзү тартууга умтулат. Бабулечка сидела семечками сдачи торговала. Бул жерде улгайган аял майда чүйдө сатчу. Анын товары тез эле өтүп кеткенин байкап, жакшы эле экенине ынанып, өзүмдүн идеямды ишке ашырууну чечтим.
Өткөн кылымдын 50-жылдары жылдары Түндүк Казакстанда тоо химиялык комбинатын куруу пландалган. Мына ошондон тартып Степногорскинин тарыхы жазыла баштаган. Кийин бул комбинат жалпы СССРдин уран өнөр жай тармагынын флагманы болуп калат. Шаар тургундарынын кооптонуусуна карабай, комбинат бүгүнкү күнгө чейин иштейт. Урановое производство оно же тоже. Аймактагы уран өнөр жайы өнүккөн эмес. Прогресс жок. Мурда кандай иштесе, азыр деле ошол принциптер менен иштешет. Работает дальше. Город должен работать. Учурда Степногорскинин калкы башка шаарлардыкындай эле улам көбөйүп барат. Мындан улам жердин да, үйдүн да тартыштыгы байкалууда. А бирок жаңы, көп кабаттуу үйлөр дээрлик салынбайт. Компактный город. Биз чакан эле шаарда жашайбыз. Таранча шаарыбызды жөө айланылат деген сөз да бекеринен айтылбаса керек. Бул жерде биринчи кичи район, жолдун аркы жагында экинчиси, бир аз арыраак үчүнчү жана төртүнчү кичи райондор жайгашкан. Шаарды солдаттардын кайтаруусунда абактагылар курган. Они там у кого-то штраф или что-то они отрабатывали, заодно строили дом. Воровства никакого не было, ничего из-под автоматов не утащишь. Советтер Союзунда курулган көп кабаттуу имараттар мына ушинтип жамалып, оңдоп түзөөдөн өтүп турат. Ондогон жылдар өтүп, жер чөгүп, алдында суулар пайда болуп, айрым имараттардын дубалдары жарылып кеткен. Если бы они были, они бы знали и не строили. Да, они сами новые. Эгер мурда эле жер алдындагы суулар болсо, шаар курулмак эмес. Демек, суулар кийин пайда болгон. Мен тоже, кстати, эпилепсия. Салы менде эпилепсия бар. Бирок майыптык беришпейт. Жумушка да эч ким албайт. Бул жерде өтө чоң көлөмдөгү уран казылат. Мындан улам онкологияга кабылгандар көп. Союз учурунда урандын калдыктары талаптарга ылайык чыгарылчу. Калдыктар талаага ташылып, суу менен басылчу. Азыр болсо сугаруу жок. Бир аз шамал көтөрүлсө эле шаарды уран чаңы каптайт. Элдин барар жери жок. Айла жок. Жашообузду уланта беребиз. Убагында чакан шаар үчүн ири оорукана салынганы жөн жерден эместир. Төрт кабаттуу эмкананын жанында жети кабаттуу стационары да бар. Ооруканадан кийин сейилбак жайгашып, анын дарактары абаны өнөр жай газдарынан тазалап туруусу каралган. Дагы бир аз баскандан кийин базарга келип калабыз. Попробуйте нашу ливерку. Обалденная вещь. Здесь кроме печени и мяса ничего нету. Может, поменьше на пробу, да? Хорошо. Биздин сервелаттар ГОСТ боюнча жасалат. Биз 76-84 жылдардагы рецептти колдонобуз. Оксана менен Лена чакан цехте эт азыктарын өндүрүп, жергиликтүү базарда сатышат. Ценовая политика, но в принципе средний сегмент. Биздин продукция орто катмар үчүн. Аз айлык алгандар деле биздин эт азыктарды сатып алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ. Ушундай эле эт азыктар Астана өңдүү мегаполистерде эселеп кымбат. Мисалы, бизде 3400 теңге турган сервелат башкалада 8000 чейин сатылат. Биздин шаардагы эң эле чоң айлык майынасы 200000 теңге. Ал эми 40% калктын айлыгы 70000 теңгеден ашпайт. Бул 150 доллар эле. Бул минималдык айлык. Ал эми Астанада жашоонун деңгээли эле жогору, ошондуктан баалар да башка. Не, конечно, совсем другой уровень жизни. Есть люди с большим достатком. Степногорск менен Астананын аралыгы 200 чакырым. Жергиликтүүлөр борборго унаа менен гана жете алат. Башка вариант жок. Степногорскинин тарыхын бул электр поездсиз элестетүү мүмкүн эмес. Ондогон жылдар бою поезд миңдеген шаар тургундарын заводдорго ташыйт. Темир жолу бир да шаар аралык линиялар менен байланыштырылган эмес. Бүгүнкү күндө Казакстандан башка жерде R22 үлгүсүндөгү электр поезддер жок экени айтылат. Андыктан жергиликтүүлөр Казак темир жолунда музей экспонаты жүрөт деп тамашалап калышат. Алгач бул поезддер Москвада жүрчү. 90-жылдары алар борбордун эсебинен чыгарылып, Степногорскиге 5 состав жеткирилген. Азыр алардын 2 гана иштеп, эл ташыйт. Эскилиги жеткен поезддер Алексей өңдүү усталардын эмгеги менен гана иштеп турат. Поезд
Степногорскидеги белгилүү күнөсканага да барат. Бул жай асманды уулуу сары түскө бөлөп, биринчи көргөндө кооптондурат. Анткени аймакта 40 жыл мурда иштеген прогресс заводун эске салат. А бирок жарыктык күнөсканада өскөн өсүмдүктөргө керек экен. Өткөн кылымда дал ушул жерде 90 метр жер алдындагы лабораторияларда биологиялык согушка активдүү даярдыктар жүрүп турган. Жүздөгөн окумуштуулар Сибирь күйдүргүсү өңдүү бир катар коркунучтуу бактерияларды иштеп чыккан. Аталган изилдөөлөр жашыруун жүргүзүлүп, жергиликтүүлөр заводдо адам баласы үчүн дары-дармек, жаныбарларга түрдүү кошулмалар чыгат деп билчү. Эмне деген жогорку технологиялар иштеп турган завод эле. Биз азыр ал жөнүндө кыялданабыз. Бирок анын баары бизде бар болчу да. Заводдун аймагында өзгөчө кайтарылган объектилер да бар эле. Мисалы, корпус 600 деп аталган жерде түрдүү эксперименттер үчүн колдонулган жаныбарлар кармалчу. Ушул эле жерде атайын бейтапканада Сибирь күйдүргүсүн жугузуп алган лаборатория кызматкерлери дарыланчу. 90-х её затопили полностью, разобрали. 90-чы жылдары ал жерлер толугу менен чөктүрүлүп, жок кылынган. Семипалатинскидеги полигон жаулары менен прогресс өңдүү башка аскердик түзүлүштөр да ошондой эле тагдырга туш болгон. Ошол жылдары америкалык профессорлор иш алып барган. Азыр бул аймакта аскердик объектлер жок. Мониторят чуть ли не каждый год они. Анткен менен прогресс заводунун аймагы бүгүн да кайтарылып келет. Биз келгенибизден 10 мүнөт өткөндөн кийин күзөт кызматынын башчысы байкап, аймактан чыгып кетүүбүздү өтүндү. Казакстан менен АКШнын макулдашуусу ишке ашкандан кийин мурдагы заводдун аймагында дары-дармек чыгарган чакан ишканалар иштеп келет. Бирок кезиндеги кубаттуу компания банкротко учурап, анын көпчүлүк бөлүгү ээн жатат. Ошентип, прогресс заводундагы жашыруун лабораториялардын тарыхына чекит коюлган. Ал эми биз электр поезд менен саякатыбызды уланттык. Степногорскинин тарыхы уран жана жашыруун лабораториялардан тышкары алтын казуу менен да кызык. Бүгүн мыйзамдуу түрдө иштеген кендир 90-чу жылдары баш аламан казылып турган. Там надо где-то в шахте опускаться, на какой-то горизонт, там темнота с фонариком. Алтын издеп кол чырактарды көтөрүп алып шахталарга түшкөндөр тууралуу көп эле уктум, бирок өзүм бир да жолу барып көргөн эмесмин. Анткени анын жолун билиш керек да. Угушума караганда шахталардан колгаптарды толтуруп, ташаралаш алтындарды алып чыгышчу. Кийин алтынды ажыратып алышчу. Азыр андай эн алтын шахталар жок. Бирок көпчүлүк жергиликтүү тургундардын үйүндө алтын сакталып келет деген уламыштар бар. Бизди Степногорскиде коштоп жүргөн Виктор убагында журналист болуп иштеген. Айтымында Союз маалында шаарга көптөгөн сахна жылдыздары концерт менен келип турчу. Виктор айрымдарынан интервью алганын эстеп отурду. Филипп Киркоров приезжал в 93-м году. Мисалы 93-чү жылы Филипп Киркоров келип, ошол кезде ага 15 000 доллар төлөп берип, Астанадан бери лимузин менен алып келишкен. Программам үчүн интервью алууга киргенде биздин шаар кандай экен деп сурадым. Ал болсо Москванын кичи райондору менен бирдей экен деп жооп узаткан. Дагы башка көптөгөн жылдыздар да келип турчу. Бизде москвалык камсыздоо болгондуктан консерва, тушенкаларды каптарына толтуруп сатып алып кетишчү. Идите в столовую, потому что там все из мяса, а не из поролона. Все там питались, честно вам говорю. Ал эми бүгүн Степногорскиге анча-мынча казак артисттери гана келип калбаса, маданий, концерттик иш-чаралар уюштурулбайт деле. Кез-кезде Степногорскиден чыккан Орусиядагы белгилүү куудул Нурлан Сабуров өзүнүн тамашаларында кичимекенин эстеп калат. Мы как привыкли, что мы живем вот своим мирком. Да. Биз обочолонуп жашаганга көнүп калганбыз. Менимче жергиликтүүлөр башка жерден көчүп келгендерди жактырбайт деле. Балким криминал күчөп, шаарыбыз таштандыга толуп калат.
Misalı başka жерге барсаң, эл көчөгө түкүрүп, тамеки менен семчиканын калдыктарын ырыкта берет го. Бизде андай көрүнүш жок. Башынан эле таштанды челектери бар дегендей. Тут такие вроде как. Ну и в том же время, хотя, знаешь, кто хочет в город, тот всегда доедет, это не вопрос. Жакында эле жергиликтүү бийлик Степногорскийнин жолдорун оңдоп, жаңы кичи район салуу үчүн аянт бөлгөн. Шамалга термелген түндүк Казакстандын шаарына бүгүн да көчүп келүүнү каалагандар жок эмес. Эгер союз доорунда ден соолугун садага чаап, москвалык камсыздоо жана карьераны эңсеп келгендер болсо, азыр саналуу заводдордон жумуш табууга үмүттөнүп, үй бүлөсүн багуунун амалын издегендер.